Уланып келген илгертен акындардын жомогу. Санадым баалап ар качан кашымда турган могул бир кадырман элдин кадыры бүгүн жогору. Алгалап сүрөп олтурган айланам, калкым, баарыңдан бүгүн айтпай койсок болобу? Коштоп чыктым, жанымда тураттай болгон инимди дагы бир кол чаап коштоп коелу. Эбелектей кезинде эл ырчысы кадимки Келдибектин ээрчиген жеринде жүрүп, кадимки Жеңишбектен телчиген ал акындын артынан агайын элден ээлирген, жанымда турат, көрдүңөр, алтынын миним керилген аруак айткан ыр салама сенин айлана миним демиңден. Далее, далее. Баракелде. Өзгөчө кыргыз калкында өнөрдүн улуу салмагы айтылдың окшойт алдыдан алтындай сөздүн каймагы. Аралаш чыктың ичинде акындардын балбаны, Ысык Көлдүн колунда азыр туурунда бийлеген, эй, туугандар, Туратбектин заманы. Баракелде. Кезектеш айтышыңыздар. Баракелде, жан иним, алдыга кадам таштап, арыбак бара бергин. Тилегим албан сөздүң арбак айткан кыргызга сендей асыл жигиттин аман кылсын жүрөгүн. Таанылып, ырдап жүрө бер, сенин талантыңды билемин. Кардадым, байкем, ырдадың мына кереметтүү ойлорду, ар дайым шамдандырып жүрөсүң мындай шаар ичиндеги тойлорду. Байырлап алган жайың бар Жалал Абад деген борборду. Абыкең болсо чоң акын, саясатка бир тийип алдырбай, кордоп койбой чоңдорду. Керемет Оштун жергесе бизге даң уруп койгула жанагы ай сабага соккон колдорду. Боуңага жылмайып турган агама да соккула Жылдызбекке соккон колдорду. Биз даң ээлирсек көпкө токтойбуз, эркинче ырдап боздойбуз. Бирөөбүз көлдөй тептерең, бирөөбүз Сулайман тоосу тоодойбуз. Бирок жан дүйнөдө керемет ырларым чыгат жаңырып, биз дагы жан дүйнөнү козгойбуз. Алтын комуз биринчи орунду Жылдызбек менен Айсабаң экөө тең алып кетти окшойт. Байкең экөөбүз карызга чыктык окшойбуз. Баракелде. Калыстар, калыстар, мага келип жатат оюңу. Эзелден билесиздер го, бул коноктун жолу жогору. Жылдызбек ал такын арттан талашпагыла дейт. Комузду бирөө үчүн бирөөлөр эмне жооп бере берсе болобу? Мейли, кыз экен деп берели, мен дагы күйүп ырдайм багыма. Бүгүн Абдыкайым агам келиптир, карачы кереметтүү жаныма. Кериле турган убагың керилгин, байке, дагы да. Ардактуу байкем чынар экен, мен булбул болуп конуп берейин шагыма. Жылдызбек Айсабадан алтын комузду талашпагыла деп кетти. Жанатан ушундай кептерди кошуп жагына. Эми калган төрт акын биринчи калган орунду боуңа таман талашпагыла. Сайрап ырдап жүрөсүн, салмактуу элдин санатын. Күүлөп чыгып комузду күлдүрмөй элдин адатын. Мен байкап турмун туратым, азыр күүлөнүп турат канатым. Башкаларга теңелмесен, элден чыккан кадимки кестүү жакшы баласын. Бербесе мейлиң алтын комузду, буюрсаң эмдиги жылың аласың. Тагдырдын экен буйругу, таалайдын элген айтылы тамашанын улугу. Айтылса болду туратым, агайын элге карачың алтын сөздүн тунугу. Кейи бербе көп эле бизге берилет ошол куругу. Сени менен чыксам деп, байке, Жанатан жеребеден кармагам. Өзүң менен чыкканда, байке бай, мен дагы өнөрүм менен арбалам. Бүгүнкү ушул сегиздикке, Жанатан, мына калыстар тобу тандаган. Мурунку жылы келгенде даң эмки жылың аласың деп Рахматулла тамалдаган. Мында келип айтсам дагы эмки жылың аласың деп Абдыкайым атам алдаган. Бул жан дүйнөмдө катпардай, аксакалдар жылда элең алдай беришсе, менин жан дүйнөмдө дат бардай. Мен керилип чуркай берейин бир кезде мааникерде, ошон мааникерди чапкандай. Жылда элең элдин алдай берет окшойсуңар, алдап жүргөн кадимкиде ак үйдө депутаттардай. Ардагым бүгүн бай экен, бүгүн керемет тойду тойлойлу, кечесинден ошумдум бүгүн керемет жолду жолдойлу. Бири-бирибиздин алдабай ан келечек күнгө ушундай бири-бирибизди колдойлу. Жанатан алтын комуз эркекке зыян экен деп айтты. Алып барып ошол алтын комуздун апама сюрприз кылсаң болбойбу? Баракелде. Арызың айтып халкыма түгөн аябай бүгүн төгүлдүң. Канчакың келсе халкыма катарда бүгүн бөлүндүң. Сен алдым деп жатсың, жаныным, бирок алтындан кымбат өмүрүң. Халкым кол чаап койгула, кадырман турат жанының, калбасынчы көңүлүң. Баракелде. Жатып ырдап жүрөктү, ой, туратым алтын инимсиң. Туурасын ырдап ушинтип, талантың Туркияга чейин билинсин. Мында болбосо, жаным, таарынбаң, ошол жакта тизмеген атың илинсин. Улууң элде карачың, урматың элге билинсин. Бүгүн алтын комуз болбосо, учугуң сенин уланып, ошол тизмеген урунчу дедең илинсин. Далее, баракелде, баштап туруңуздар. Эрикпегин эч качан ойлонбогун, жаным, сен деген элден чыккан инимсиң. Байкемдин айткан ырлары бүгүн баарыңарга шаң болсун. Жалпы журт колдоп турбайбы, бүгүн Жараткан өзү жар болсун. Ак бата берген инигең ушундай алтындай агаларың бар болсун. Алтын комуз жанатан кыздарга кетсе мейличи, баш аман болсун дейличи. Улууга кетсе мейличи, улутум өссүн дейличи. Калкым, калкым деп ырдап, калкымдын камын жейличи. Керемет Оштун жеринде бүгүн ырдалып турат көркүчү. Эми какшана бербей, байке, бай, ошумду даңтап кетели. Ушундай келге келгенде кошуумду даңтап кетели. Канчалык ырдап олтурсак, кадырыңага жетеби? Силерге ырдап олтуруп, мына айга, күнгө көчөлү. Карачы, Сулайман тоого керемет тирелгенсиң ош жери, алтын комуз аталып ширелгенсиң ош жери. Кечетен айтып кеткендей, Алымбектей датканы чыгаргансың ош жери. Курманжан даткан апамды дайыма сен датка кыла алгансың ош жери. Тетигиң Камчыбектей өзүндөй тура алгансың ош жери. Ак буурага керемет сугаргансың ош жери. Кыргыздан баардык комуздар өрүк менен арчадан, ал эми керемет жыгач комуздун алтындан кыла алгансың ош жери. Эй, бале, баракелде. Байке Жанатан байкем кеп айтты, алтын алган бала деп, бул деген Турциядан атың жазылып калсын деп айтты. Үч жолуң алган алтынды деп, Үрөмчөдө дагы алатың жазылып калсын деп айтты. Байкең, айтыла берсин атың ак, мендей инилер сиздей агага кантип кашышмат? Бүгүн ай сабаң эмес туратка деп алтын комузду берсеңер, гарантия берем, буюрса дүйнөгө атым жазылат. Эй, бале, баракелде. Кыскартыңыздар, убактыңыздар өтүп барат. Улуу өнөрдүн сапарынан уланып жаткан кез экен. Ордолуң Оштон туугандар кубанып жаткан кез экен. Тураттай жигит ырдаса, суранып жаткан кез экен. Ырыстың элим кашымдаңа бүгүн ырдап айт деген эмне экен? Акындар чыкса сахнага, сайрап турчу термекен. Ордолуң оштоп туугандар 2 күндөн бери жака элирип ырдап жатабыз. Берсин деп Кудай өнөрдү берилип ырдап жатабыз. Кырк таяктын келди эле терилип ырдап жатабыз. Элибиз турса кашымдан, өйтүгөн эмнеге бүгүн капабыз? Эй, баракелде. Кийин тутаңыздар. Элирип чурка тулпар чуркасаң ай, анын аягы кайдан бүгүлмөк? Ары кимден алтын комуздун алсам деп, карачы кыялы жатат күлүңдөп. Ким алса даң ала алсын, таалайы болсун сүйүнмөк. Байкемден оюна кылсам, Жанатан, ким билет кимдин кандайын, балким таалайынан билинбек. Көлгө да кайра элең алданып кетет окшоймун. Күмүш баштуу комузумаң ошол кудайыма шүгүр деп. Эвале, рахмат, рахмат. Убакыт бүттү, 15 мүнөттөн ашып кетти. Айтыла берсин ары качанаң, агайын элдин алдында алтындай сөздүн тереңи. Ким алдыга чыкса, туугандар, бүгүн алтын комуз белеги. Абалгысы бир гана Алладан сурайм, туугандар, ошол алтын жандын эсени. Ой, рахмат, рахмат. Кол жаап туруп узатыңыздар. Турат Жумаев, Абдыкайым Ашимбаев.